Ассалому алейкум, урматтуу Универсал Базар YouTube каналыбыздын катталуучулары, жылкы сүйүүчүлөр! Биз бүгүнкү чыгарылышты ушул Ноокаттын Кеңеш айылдык аймагындагы Шаңколдон бүгүнкү чыгарылышта ушул таза дыйкандын коросунда тапталган Мыйзамидин аксакалдын, достор, ушул атын тартууга келдик. Айтымына караганда, таза кандуу кара байыр, булагы таамаят экен, достор. Мына ушул кардын жааганына карабастан, ушул аксакалдын ишин бүтүрөлү деп келдик, достор. Эгерде ат жакса, соодалашып, баалашып көрсөңүздөр болот. Ат чындыгында мындай бир жанынан келип караганда өтө көшмар, жоон жолпат экен. Азыр сиздерге толугураак маалымат жеткизебиз. Аксакал, ассалому алейкум! Алейкум ассалам. Ден соолугуңуз жакшыбы? Ушунчалыгына шүгүр. Тынчсызбы? Шүгүр, шүгүр. Жакшы. Атты сатууга чыгардыңыз? Атты сатууга чыгардым. Ат 7 жашар. 7 жашар. 7ге толду. 7ге толду, а? Машалла. Мына, достор, аттын ден соолугу жакшыбы? Көрүп турасыңар, ушу ат ушунчалыгына. Ушунчалык болот тең, а? Булагы тууралуу кандай маалымат бересиң, Мизамидин ага? Булагы өзүнө келсе, любой немеге жарайт. Любой жыйында сынаса болот? Сынаса болот. Сынаса болот. Эки жак айдашы дагы бир өзү. Эртең менен чындыгында кар жок эле, келген учурда кар күчөп кетти, аксакал, а? А, кар, Кар күчөп кетти. Кар ачык эле да. Саар эртең менен ачык эле, ооба. Кудайдын сааты эмне десең, только Алла өзү билет экен. Бою канча чыгып калат, Мизамидин ага? 1.66дан жогору чыгат да. 1.66, 1.65 плюс тең, а? А, плюс ошо жогору чыгат. Жогору чыгып берет. Кандай жүгүртөбүз эми? Аттын бир чуркаганын көрөйлүбү? Майли. Сууту келгенби? Сууту аз маз бардай. Аз маз бардай, а? Улакка чабылып атабы? Чабыл, бир эле жолу чабылды. Быйыл чабылды, а? Бир кое берчү, кана бир. Жаныбар, мына таш чыгара койду. Мына, достор, кара байырдын таза кандуусу, чындыгында жоон жолпу, көчтүү ат экен. Атты жеринен келип көрүп, соодалашсаңыздар дагы болот. Болду, болду экен, болду, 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 болду. Так, атты жеринен келип көрүп, соодалашсаңыздар да болот. Анан үйүрү барбы, аксакал? Үйүрү бар. Үйүрү бар, а? Болду экен, болду, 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 болду. Буроолорун көрсөтчү ордунда, оңго, солго буроолорун көрсөтөр. Аха, солго эми, солго. Аттын тарбиясы келип калыптыр, достор, мынакей, көрдүңүздөрбү? Болду, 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 болду. Атка ушу өзүнө жараша чабандоо керек. Өзүнө жарашасы керек тең, а? Үйдө мен өзүмөн бөлөк эч ким жок. Аха, атка просто кызыгасыз бакканга? Туулгандан бери ат багам да. Багасыз, а? Ат багам, ар күнү чаптырам. Чаптырасыз. Өзүм балам Россияга кетип, бул чалбай туруп калды. Аха, мына, достор, көрдүңүздөрбү? Аттын эми кар жаап атканда бир аз сиздерге чыбыр чыбыр болуп көрүнүшү мүмкүн, бирок ат өтө көчтүү ат экен. Эми мүнөзү жоош кармаганга, жеп ичиши Жеп ичи жайында. Жеп ичиши баары жакшы. Так, жанагы аркасын дагы көрдүңүздөрбү? Соорусу дагы келишип калыптыр. Эми дыйканчылык да сизге, а, аксакал, а? Дыйканчылык. Дыйканчылык. Бир аттын жанына келип, баасын айтың эми, канча дейсиң? Эми бир мындай жанына кармап туруп, бир боюн дагы бир пример кылып көрөлү. Атты ушу 500 000 деймин, кеми бар. Келип көрүп, каалоочулар сурап соодалашса болот. Талашса болот. Болот, а? 500 000 сом кеми бар. Кеми бар. Айтылган баасынан кеми болот, а, аксакал, а? Ар нерсе кеми менен болот. Кеми менен болот. Анан 500 000 экен деп эле кача бербестен, келип соодалашса, түшүп бересиз, жакшы эле, а? Атты минип көрсүн. Мына турат ушул. Буттары таза. Буту колу таза. Мына карда бир аз казыктарын бир көрсөтөйүн сиздерге. Эшик жок иш жеринде, аксакал? Жок, иш жеринде ишик жок. Эшиги жок, а? Келип көрө берсин. Жакшы. Эгер мына жерде ишик бар деп неме кыла турган болсо, ошол жерде беттешебиз, кудай кааласа. Жакшы. Туулгандан бери ат кармайбыз. Ошо 500 000 сом кеми бар. Алла Соодаңызды насип берсин анда. Таптап тээрледик. Только чабандаз жок да. Чабандаз, а? Палваны келиш керек тең. Палваны келиш керек. Палваны келиш керек. Жакшы. Бир мындай жылоону көрчү, тизгиндеп койчу. Кириштери жакшыбы, аксакал, кирип чыгышы? Жайында. Болду, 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 болду. Болду, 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 болду. Так. 500 миң сом кеми бар. Айтылган баасынан кеми болот. Соодалашып, баалашып көрөсүздөр, достор. Көрүшкөнгө чейин аман туруңуздар.